Dostlar, assalamu алейкум. Gün жылып қалды. Барс брендке келдік. Мен дайыма өзім ушул жерден былтыртан бері ушул жерден өзім кийинем. Кийген футболка, шым, кроссовка бардығын туғандар ушул жерден кийинем. Кийимден качествосы өтө сонун туғандар. Бардығы эле кийимгече. Футболка аласыңар, эмне аласыңар? Мына үстүндөгүнү ушунда калдым. Футболканы кошо сиздерге көрсөтөйүн. Бул 90 экен. Алмашыктагы кийсеңиздер боло берет. Мунун дагы башка цветтери турат мына жердечи. Көк цвети турат. Мондай жашыл цвети, мондай цветтери. Кимге кандай цвет жаккан болсо, келип кийип көрүп алсаңар болот. Муну ичи менен кийгенчи. Мага ушул цвет жакты негендир. Кандай жарашты? Силерге дагы сонун жарашат. Анан кийин туугандар, мен муну кийип жүрөм. Мунучу комментарийден көбү сурап калат, болот кайерден алдым деп. Мен ушул жерден Барс брендинен алгам туугандар. Адреси Ботурский метродо. Машина менен келемсеңиздер, бул жакта Яндекстин офисине бардыгы эле келсе керек. Машинаны ошол жерге койсоңор, бул жака келесиңер. Мен алганда булар туугандар 5500дөн болчу. Азыр 15 эле штук калыптыр. Бул жакта мондай цветтери бар. 15 штук туугандар. Жетишип калсаңыздар болот. Баасы азыркы учурда ушулардыкы 3000 рубльдан экен. Адашып кеттим. Анан мондай да футболка алдым. Мондай цветинен. Искалтыр бул үйнө дейт. Бул жагында дагы. Ама мен артында дагы туугандар. Өтө сонун, өтө сонун жарышат туугандар. Мына ол жерде ушул ак цвети турат мен алгандан. Мындай оймо шиймелер менен азыркы учурда ушулар өтө мода болуп атат туугандар. Мына цветтер, булар 1,5дан беле. Адашпасам ошол 1,5дан футболка барчы. Калсаңыз спортивка шымдар. Мына футболкалар батник деп коебуз ушуларды. Жакасы менен. Калсаңыздар мына түрлөрү туугандар. Ак цвети, мондай серый цвети көнүсүп калды. Келип, жука футболкаларын алсаңар, онун жакасын карасаңар, жакасы дагы өтө дерский турат. Мага жагып атат да туугандар. Келип, нарга да азыркы учурда акция болуп атат. Келип, балаларын сурап туруп, алып келсеңиздер болот. Мына көйнөктөрдү карагылачы. Качество дерский. Телефон номерин дагы жазып койдум. Дагы суроолор болсо, чалып доставкасынан сурасаңыздар болот. Келип, кийип көрсөңүздөр дагы сонун туугандар. Мына өтө сонун жарашат. Жигиттергечи. Мыналар женский да кете берет айтмакчы. Алып туруп девушкаңарга подарка алып койгула 3000 сомго. Вообще сүйүнүп бактылуу болуп кетет туугандар. Мына дерский экен. Келе бересиңер туугандар. Ботурский метродо, адашпасам 4-выкта келип кийинип кетсеңер болот туугандар. Сиздерди күтөбүз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, Болотуу каналынын көрүүчүлөрү, туугандар, амансыздарбы? Көптөн бери ушул катылып турган өнөрүмдү сиздерге тартуулайын деп атам туугандар. Сиздерге бир комуз менен бир ырдап берейин, кеттик анда. Бисмилла. Тамаша туугандар, саламат. Ассаламу алейкум. Насыңыз жакшы? Тынчсыңбы? Ассаламу алейкум. Болотуу каналынын катталуучуларына. Туугандар, бул комуз меники эмес. Бул саламаттыкка. Чымчык сойсо да касапчы сойсун дейт. Комузду өзүнүн эсине берейин. Бир башынан эле баштап бер анда. Анан дагы улантабыз. Аркадан келин. Açılgan anın apağı gül görürsün Kokşotup koyum özünü Talaydın tağın dönüp Yaljalım görün gelet gözün Güttürdün ana menine gül bakta Büyüttü kaldım sen üçün Cansa sana bulacaktırsan Jaljalım kançaga mintip жүрөм Туугандар, эгерде жакшы парк издеген болсоңуздар, Белес парк
Партын проценти 2% туғандар. Ақшадан ешқандай проблема жоқ, қалаған уақытта қалаған сомаларды шешіп алсаңар болот туғандар. Ошондой эле Белес паркта эгерде сиздердин машинаңыздар болгон болсо, өздөрүнүн оформление кылып туруп, сиздерге лицензиясын чыгарып берет. Телефон номерлерин жазып койдум, чалып биз менен чогуу иштесеңиздер болот туғандар. Бали, Азамат, молодец. Колдор. Бүгүн сонун экен туғандар, өзүңүздөр да уктуңуздар. Өзүң жөнүндө бир тааныштырып, атың ким, каяктан болосуң? Мен Саламат атым. Нарындын кулуну болом. Ошо Бишкекте чоңой өскөнбүз. Ошо Бишкекте чоңой өскөндүккө байланыштуу досторум бүт Жалал Абад, Ош, Баткендиктен болгондуктан мен да алар дерчи ушу Россияга келип калгам. Жакшы. Канча болду келгениңе Москвага? Москвага келгениме 6 жылдай болуп калды, бирок ошо өнөрүмдү биринчи жолу тартуулап атам элге. Мындан алдын эч качан эл алдында чыгып ырдаган эмесмин. Тек өзүм гана үчүн ырдагам. Ошо эми гана биринчи жолу ырдап атам. Жакшы. Москва канча болду? Канча жылдан бери ушул жердесиң? Ушу Москвага келгениме 5-6 жыл болуп калды. Бияк акчасы шерим болгондуктан ушу кете албай эле жүрөбүз. Ана кетем, мына кетем деп коюп. Жакшы. Бул жер кичине шамал болуп атат. Көлдүн жээгиндебиз тугандар. Бул жакта айланганча ушул жакта дагырда айланды. Макул. Жөнөңүздөр бул жака. Комузду канча жашыңа менен чертесиң? Ошо комузду апабыз кичинекей чагыбызда агаларым тентек болуп, ошо тентектикин кантип алаксытам деп эле апам ошо балдарын комузга бере берчү экен. Бирок мен тентек болбогом, бирок ошо агаларыма окшоп эле мен да комузга баргам. Ошо мен комуз үйрөнгөнүм Кочкорго туура келип калган, Нарын шаарынын Кочкор районуна. Ошол жакта Нурак Абдрахмановдун биринчи шакирттеринен болгон Бибира деген Аяш апам бар өзү. Ошол бизди бекер үйрөткөн комузга. Элдин баарынын акча алчы, бирок бизди бекер үйрөтүп, ошол чоң күчү деле болбодум, бирок ошо канчалаган адамдар үйрөндү, алар унутуп койду, бирок мен баягы ырдаган себептен эч комузду унутпадым. Ошол чертип келе атам, эчине унутпай. Канча жашыңан баштадың? Ошондо комузду үйрөнгөндө 2-класс элем, 2-класс, 3-класс жана жеңил күйлөрдү үйрөнгөнбүз да. Ошол бойдон комуз чертип калып кеткен. Токтолбой чертип келип атасың. Күйчү эмесмин мен, жалаң ырчымын, жамакчымын, жамакта ырдап коем. Ошондой. Биздин көрүүчүлөр аз дагы күтүп калды, дагы бир ырдап берсең анда. Макул. Süyet o güldürdü, muңайым gana dobuştu ündürdü. Nurala basıp ağırdaşkan, ey mınday muң kaçkan jırgal, ey gündürdün ay, gündürdün o, gündürdün ay, ay. Oynop bir gana jaştardı gülüp, oynop bir gana gülüngdü günüp. Oyunda sırınaң aytsak dep, hey jaштын oşondo bolup. Dilegiň ay, dilegiň o, dilegiň ay, ay. Бали, керемет. Тугандар, уктуңуздар, өтө сонун ырдайт экен. Анан кийин Саламаттын өзүнүн аккаунттары бар тугандар. Инстаграмда, Ютубта Саламат Комузчу деп, бардыгына Саламат Комузчу деп коюпсуң. Бардыгында. Анан бул идея каяктан келди Саламат Комузчу деген? Саламат Комузчу деген ошо бардыгы эле Комузчу деп тергепке калышат экен, аты унутуп калгандачы. Ошон үчүн Саламат Комузчу деп эле кошуп койдум. Эми бул жагын көрө жатарбыз. Кандай болду? Эсте каларлык экен. Саламат, булукка чейин неге чыккан эмессиң? Бул жака чейин чыккан эместин себептери ошо баягы өзүмдүн
текеберлик эменби, ушундай бу кандай түшүндүрсөм. Негизи мен бирөөнүн алдында мындай ырдаганда нан сурап калган сыяктуу сезим жакпайт да мага. Ошол үчүн чыкпай жүргүм. Жана айтып өткөн кыргыздын духун көтөрүү боюнча эме болгон үчүн гана ушул ойго келдим. Бирөөнүн алдында ырдоо, бирөөдөн акча үмүт этип калуу сыяктуу нерсе сезимдер жакпагандыктан болгондо чыкпаганымчы. Эми ошол ойлорду жеңип, жанагы кыргыз элине комуздун өнөрүн тартуулоо жеңгендиктин себебинен кайра ошол ойлоруман баш тарттым да азырчы. Азыр мисалы кай жерде болбосун, кимге болбосун, кайсы ырды сурабасын ырдап бере берем. Азыр ушулга чейин негизи ушул күндөрү дагы жакындардын, достордун, туугандардын тойлорунда ырдап турасыңбы? Буга чейин ырдаган эмесмин. Мени буга чейин ырчы деп деле эч ким таанычы эмес. Себеп мен ага эме бербечимин, мындай ой бербечимин аларга. Мен ырчымын дегенчи. Эми бирок мындан ары мен өзүмдү ошондой комузчу, ырчы деп өзүмдү элдерге сунуштай баштадым. Мындай отуруштарда досторум ырдайт экенимди билчи. Анан уккан эле адам оозун ачып эле шунта беришет эле, ошолор дем берет да негизи магачы. Ой, эмне деген ырчылар жүрөт, сен эмнеге ырдабайсың деген суроолор көп болот эле. Бирок мен андан эч кандай пайда чыкпасын билчимин да. Мындай ырчылык өнөрдөн мен кесип кылып кетериме көзүм жетпечи. Анан кийин азыркы учурда туугандар, сиздерге дагы ырдаганы жактыбы? Ырдаганы жаккан болсо туугандар, ошол тойлор болобу, ресторанда, кафеде жоролор менен отурасыздар, туугандар менен отурасыздарбы? Чакырсаңыздар болот. Бара аласыңбы? Албетте. Экөөңөр болобу, үчөөңөр болобу, ошо кыргыздын комузун угуп, кыргыздын ырларын уккусу келген ар бир адамга тартынбастан кызмат кылууга мындан кийин даярмын. Мен ошондой чечим кабыл алдым. Ырдап берем мындан кийин. Эч жерден уялбайм, тартынбайм. Сага келемин айлуу кечте, ортодо сүйүү барго дейм бизде. Олтуруп экөөбүз көпкө чейин, кетчилем мен кайра түн ичинде, кетчилем мен кайра түн ичинде. Сүйөм деп мен саган айтаң албай, сүйөрүңдү бир өзүңдөн байкай албай. Алтыным жаныңдан чыккым келбей, келген соң кайра мен кайта албай, келген соң кайра мен кайта албай. Ал кечте сагынам адатымча, өзүңдөн сүрдөнөм неге мынча. Уялбай жалуруп карап койчу, бул кечте сүйүмдүң айтам сага, бул кечте сүйөрүмдүң айтам сага. Сүйөм деп мен саган айтаң албай, сүйөрүңдү бир өзүңдөн байкай албай. Алтыным жаныңдан чыккым келбей, келген соң кайра мен кайта албай, келген соң кайра мен кайта албай. Анан кийин комузду Москвага кантип алып келип калдың? Же биринчи жолу ошо 6 жыл мурун келип атканда комузду кошо ала келдиңби? Чынын айтсам, мен негизи Москвага досторум ээрчип келип атканда комуз жок кантип барам деп эле ошо жаңы кыялда арзан комуздар сатат. Өзү кымбат комуздар бар үйдө. Мисалы бул кымбат комуз да. Анан атайын сынып калабы, не болобу деген санаа тартып ошо арзан 1000 сомдук комуз ала келгем. Ал комуз алигөңчө үйдү. Ошо комуз келет эле, мен чогуу кетет эле, кетет эле. Анан кийин таштап кете турган болуп калдым. Ошо дайым ошо комузду ушакта черткенге алып алат элем да ошону. Муну кантип алып келдиң бул комузду? Бул комуз болсо ошо агам атайын мен мыкты деген усталарга чаптырып, атайын под заказ. Кийин ошо уста өзү мага телефон чалып, бул комуз сага деп атайын. Бул комуздун устазы
азыр аттуу башты бардык комузчуларга ошо чаап берген да. Керек болсо жана Закирбек Дүйшөнбек уулу деген Кремльде черткен комуз дал эле ушул устанын комузу да. Атайын көркү да ошондой. Биягы кайышы дагы мыгы жок, атайын мындай жыгач менен атайын чеберчилик менен чыгарылган да, мыгы жок. Негизи мык болот ал жерде. Негизи мык менен кагып коет. Анан негизи уста аябай маанилерди берген экен, мына темирлерди кадап. Мындан да кооз кылып чапкандарын көрдүм, буяктарын оюуларды салыпчы. Бирок мага эң башкысы ушул жакты да. Бирок өзгөчө экен башталаткына караганда. Муну токтогул комуз деп коет да, атайын биздин азыркы турмушка туура келет. Илгери токтогул ушу комуздун биягын эле мынтип салып алышкен ушундайчы. Колтугунан комузун алып чыгып деген сөздөр ошондон улам алган да. Жакшы. Бирок комуздун сонун экен, өзгөчө экен. Элде жок экен комуз. Ушундай буюрса дагы бир жакшысын заказ кылып атам келечекте. Ал күй комуз менин дабышыма да туура келет ошондой. Азыркы учурда негизи азыр эми баштап атасың да. Не жумуш кыласың? Буга чейин эмне иш кылдың? Азыркы учурда эмне иш кыласың? Москвага келгенден бери баардыгын көрүп көрөт экенсиң. Эми мен университетти бүтүп эле келгем да. Өзүнүн кесиби жок. Баардыгын көрдүм, таксисин көрдүм, өзүбүзгө сатып алып көрдүк. Машина айдап көрдүм. Такси кылып көрдүм. Магазиндерде зам директор кызматына чейин жеттим. Ар нерсени көрдүм, бирок айланып келип ушу эч эле курьерликтен чыга албай койдум. Акчасы жеңил табылат, ушундай. Канча башка кесипке өтөйүн деп эле кайра эле курьер болуп калам. Машинедеби, велосипеддеби. Азыркы тапта жана электровелосипеддебим. Анын расходу жок жагат да ошого. Ошо электровелосипеддебим. Велосипедди компания берет. Жок, өзүм сатып алгам. Сатып алдым. 90 миңдин тегерегинде болот велосипеддер. Жакшы. Азыркы учурда үйлөнгөнсүң, бул жерде семейде турасың? Үй бүлөм менен каршы жылбайм ошо. Үй бүлөм менен келсем чогуу келебиз, кетсем чогуу кетебиз. Үй бүлөм бар, 2 балам бар. 2 балаң бар. Таңдоо бир Кыргызстанды элестете турган москвалыктарга арына ырдап берейин анда бирөөнү. Жыл кайда бүрең бараңда, жылганы бойлой бастырсам, жайлоонун салкын абасы жашылдан жибек тагынган, көңүлгө сүйгөн гүлжети да көркөмү мени масылган. Бале. Лайк бастырасыңдар. Шутер менен жолоктур, эңседим сени сагынып, жадырап өскөн гүлдөрүм, жакамаң үзүп тагынып, обонуң сосоң болушчудан аскадан чыккан жаңырым. Тоғың өскен балалы, тобылып чекет чабышып, bir günü 10 жолу урушса, 10 жолу кайра табышып, кушу боюн салчу элек, ай кулундар менен жарып. Бали, молодец. Кол чабабыз тугандар. Бирден лайк бастырып тугандар. Сөзсүз да комментарий жазып коебуз. Азыр жашың 29да экен. Комузду ошо 8-9 жашынан бери үйрөнүпсүн. 8-9 жаштан. Арадан почти 20 жыл өттү. Неге эми ырдап чыгайын деп атасың? Бул суроого мен аябай кеч келдим, бирок мен аябай акыл токтотуп, аябай ойлонуп келдим да бул эмеге. Себеби азыр ушундай заманда комуз бир аз аркада калып кетип аткан сыяктуу да. Илгери мен жаш кезимде туштук болор эле да. Туштукта камчы илинип турат болчу, комуз илинип турат болчу, же түлкү же карышкы илинип турат болчу. Азыр комуздар илинбей калды үйдөчү. Мурун чертилбеген үйдө деле комуз болор эле да. Анан бул комуздун диндеги орду дагы эч кандай айыбы жок экен да бул. Чубак айтып атпайбы? Бул деген черткенде адамдын денесин дүүлүктүрүп бийлетип ийбейт депчи.
Бул жанагы добулбас сыяктуу эле шариатта эмес ошондой орду ошондой экен да. Демек бул комуздан пайгамбарыбыз айткан го, силер динди дейт салт кылып алгыла дейт. Анан дегенде кыргыз эли динди кабыл алганда мисалы элечекти карагыла, хиджаб жабынгыла дегенде элечек тагынышкан. Ал элечектин философиясында баягы маркум каза болуп калса кепин дегенге жарайт экен. Жолдо кетип атып наристе төрөлсө ошол наристени орогонго жарайт экен. Ошол эле сыңары дин келгенде комуз жалаң гана жакшылыкты айткан, жаманды жаман, акты ак, кара кара деп бөлүп айтып, ошондой эле комуздун да динде орду бар экен да биздин кыргыз салттуу динибиздечи. Анан ойлонуп көрсөм, азыркы жаштар гитара, аккордеон, ошондой эле мындай динге бир аз туура эмесирээк көз карашка келген эмелерге көбүрөөк кызыгартып баратат экен да. Жана ошондой эле көп эле бузуку видеолор таркап. Анан мага мындай бир асыл ой келди. Мен ушу кыргыздын патриот болуп туруп кыргызга эмне салымым кошо алам дегенде, мен комуз черткенди билет экенмин да, ырдаганды жакшы көрөт экенмин, өзүм үчүн ырдай берет экенмин. Анан ушуну эле эл үчүн кылып туруп, ошол YouTube'дагы видеолордун арасына эмени кошоюн дедим да. Ушундай комуздун контентин жайылтайын деп. Азыр ачкан бардык соц тармактардан ачкан аккаунтумдун тематикасына комуз кыргыз эл аспабын элге жайылтуу максатындагы контент деп жазып койдум да. Ошентип максатымды койгондон кийин, ниетимди койгондон кийин элдин бардыгы мындай башкача мындай өзүнөн өзү болуп баштады. Мисалы силер менен деле таанышып калган себептен себеп болупчу. Балким ушул ниетим Кудайга жаккандыр. Ошого ырдайын деп чечтим эле алдына комуздачы. Азыркы учурда мына ырчылар менен, өнөр адамдары менен таанышсыңбы? Тилекке каршы өнөр адамдары менен тааныш эмесмин. Ошо бая ниетимди өзгөрткөндөн кийин деп эдим. Ошондон кийин эле сага окшогон блогерлер менен себептен себеп болуп өзүм эле таанышып атам. Анан ошо жакын эле арада бир 2 ай болуп элек мен дагы бир музыкалдуу команда кошулуп алгам. Аябай өнөр чөйрөсүндө адамдар бар экен. Көбүн эсе өзгөндөн болушат. Анын үстүнөн Нарын Теңиртоо деген өзүмдүн жердештеримди таап алдым бул жерде. Мен 5 жыл мурун ушу ниетим жок кезде алар таппагам. Акталаалык жердештеримди таап алдым. Алар мага өзгөчө сый көргөзүп, өздөрүнүн салтанаттуу кечелеринде тосуп алышты. Ошо эми Нарын Теңиртоо коомуна, Актала коомуна ушундай саламат комузчу деп, мен ырчы деп таанышып калышты. Уже ошол 2 айдын аралыгында болуп өткөн окуялар. Бул жакка басалы. Анан кийин музыкалык билим алгансыңбы негизи? Ошол суроону мен башына берем деп атып унутуп калыптым. Музыкалык билимим ошо баягы Кочкордо 3 жыл окугандан кийин Бүүрая деген эжебиз, Аяш апам балаңдын өнөрлүү аябай таланттуу балаң негедир. Ушуну Бишкекке алып барсаңчы деп апаман өзгөчө суранганын себебинен апам мени ошо Мукаш Абдыраев атындагы орто мектебине алып келем деп, ошонун себебинен биз Бишкекте жашап калганбыз. Мен ошо үйдөгүлөр Бишкекке келип калышына мен себепчи болуп калгам да. Бир 3 жыл эле окуп баягы музыкалдык эмеден чыгып кетип калгам. Ал школа интернатта үйгө окуса болуп. Эми бул жерде азыр бизди да жаштар көбүрөөк көрөт. Өзүбүздүн жаштарга бир современныйраак бир ырдап берсек. Эми заманбап деп калбадыңбы? Комуздун мүмкүнчүлүгү аябай чоң да. Ошого жаштарды комузго үндөө боюнча ошо мен дагы муну аз эле мөөнөттө үйрөндүм. Жаңылып кетсем балким кечиресиздер. Бирок сиздер мындан да жакшы кылып ырдасаңар болот. Бардык гитарада ырлар болобу, аккордеондо ырлар болобу. Комуздун мүмкүнчүлүгү аябай чоң да. Ошо азыр Аскат Жетигендин Зарыкканда деген ырдын ырдап берейин. Ажарыңа арпалып, дидарың азарланып, канып өрүрдадым, булбул кушка айланып, кыйноо салган кылыгым кызгалдактай буралып, күн кечке созомобун күкүк болуп үн салып, үн салып, үн салып, үн
айыбы жоқ жарылған ажайып көркөмүңө ашығыр арнайы насыл кечим өзүңө өчпөс болуп жанасың өртсем ал жүрөгүмдө өзүң гана болсоң дейм өмүрлөшүм өмүрдө өмүрдөң өмүрдөң ой өмүрдө Сондар, қолдап тұрабыз, сондар, қолдап. Алтыным чыға қалсаң, айсымал күнді жарқып, арзум күшөған сайын ал олым саға тартып. Күлмүңдөп чыға келсең, күндөй жарқып таңдағы, суқтан тат бүткөн бойың, сұлулығың андағы, андағың андағың ой андағы. Andağın andağın oy andağın. Наке туғандар, сіздерменен саламат комузчу болду. Сіздерге ушундай сон ырларды ырдап берип туғандар. Ушу менен бүгүнкү бул видеону чыгарса жыйынтыктайлы. Саламат кыргыз элине. Болоттун катталуучуларына жана ошондой эле комузду сүйүүчүлөргө жана ошондой эле өз элинен келип эмгектенип аткандарга чоң салам. Ошондой кыргыздын жакшылыктарын ашырып, жамандыктарын жашырып, ушу бөтөн эл болобу, бөтөн жер болобу, өзүбүздүн жер болобу, жалаң гана жакшылыктарыбызды чыгарып жүрө берели. Алга Кыргызстан. Мен саламат, рахмат сага дагы. Туугандар, бул биздин буюрса биринчи чыгарылыш болду. Менин дагы Саламаттын дагы биринчи интервьюсу. Мен бул убакка чейин интервью алган эмесмин. Ката кемчиликтери болсо баарыңыздардан кечирим сурайм. Алдыда Кудайым буюрса жакшы ийгиликтерге жетебиз деген ойдомун. Колдоп туруңуздар туугандар. Ката кемчилик болсо кечирим сурайбыз. Ассаламу алейкум.